Ошондуктан мен сиздерди ынтымакка чакырамын. Ушул мамлекетке бүгүнкү күндө өзгөрүү болуп атканга жардам беришиңерди чакырамын, колдоп кубаттап турушуңарды чакырамын. Себеби биз ушинтип коррупционерлер менен күрөшкөн сайын, бандиттер менен күрөшкөн сайын биздин дагы душмандарыбыз артып атат, алар дагы көбөйүп атат. Каерде болсо карап турат: ушуну бир жага койсом экен, ушуну бир жок кылып койсом экен, анан кайрадан жыргап жашай берсем керек экен деп. Коррупция боюнча классический пример — вот Раим Матраимов. Раим Матраимов дегенде баардыгы тизелеп калышкан. Раим Матраимовдун үнүн укканда баардыгы чуркап бара турган болуп калышкан. Так, ал каяктан байыды? Кайсы бизнести кылып байыды? Эмне иш кылып байыды? Анын баардыгын мамлекеттен ондогон жылдар уурдап жүрүп байыды. Мамлекетти уурдап, канын соруп байышты ушулар. Эми андай болбойт. Мына мен силерге бир эме мисал келтирейин. 2020-жылга чейин таможнянын эң көп топтогон акчасы 33, 35, 37 миллиард болгон экен. Максимальный 37 миллиард топтогон экен. Так, бүгүнкү күндө таможня 130 миллиард топтоп атат. Мына каяктан акчалар кеткен. Ким ошо миллион болгондор ушул жакта миллион болуп турушкан. Эми андай миллион болбойт. Райым миллион деген кландар, ошого окшогон кландар болбойт Кыргызстанда, чыгарбайбыз андайларды. Так, Райым миллион азыр эмеге объявить этилген, розыскага. Бүгүнкү күндөгү Кыргызстандагы баардык территориясындагы баардык мал мүлкүнү мамлекетке өткүзөбүз. Бүгүнкү күндө уже эсептеп коюшту балдар, кечээ күнү мага доложить этишти, 80 миллион доллардын тегерегинде мал мүлкүн өткүзүп атабыз. Кыргызстандын территориясында Райым миллиондун бир сотук жери калбайт, баарын мамлекетке өткүзөбүз. Эми ал миллион болуп кыйын болбойт, жөнөкөй адамга окшоп, силерге окшоп жөнөкөй болуп жүргөнгө милдеттүү. То есть ушул бизге, башка адамдарга да үлгү болуш керек, башка коррупционерлерге үлгү болуш керек. Мамлекеттен уурдадыңбы, баары бир бир күн мамлекеттин алдында жооп бересиң. Убактылуу уурдап, убактылуу жыргашың мүмкүн, бирок баары бир жооп бересиң. Себеби бул элдин, көпчүлүктүн мүлкү, бул мамлекеттин мүлкү. Ал эми бандиттерди болсо, мамлекетибизде ОПГ, кылмышкерлер, уюшкан кылмыштуу топторду, аларды түп тамыры менен жок кылабыз. Биздин Кыргызстаныбызда эч кандай уюшкан кылмыштуу топтор болбош керек. Эч кандай бандиттер, ОПГшниктер, смотрящийлер, положенецтер, ворлор деген болбош керек биздин мамлекетибизде. Болом дегендерди же болбосо мен ошо кылмыштуу топтун мүчөсүмүн, мен деген черныймын, дагы башка дегендердин баштыгын башын кесебиз. Ачык эле айтайын, бирөөсү башын көтөрүп көрсүн, бир бандит бир жерде башын көтөрүп көрсүн, биз алар менен мыйзам чегинде катуу жазага тартабыз. Бул мамлекеттин бүгүнкү күндө саясаты. Биз ушинтип коомубузду катуураак кармап, ошо бандиттердин баардыгын жок кылып ала турган болсок, кудай кааласа, 2-3 жылдан кийин бандиттер баары жок болсо, коом өзү эле өзүн өзү башкарып калат. Кийин уже эч ким чыга албай да калат. Мына 2-3 күн, 2-3 жыл жакшыраак кармап турайлы, кийин бандиттер чыкпай да калат. Билесиздер, көчөгө толуп кеткен: мен черныймын, мен черныйга барам, черный менен чечем, бул черныйдын балдары, черныйлар келатат, черныйлар кылып атат деген. Эми андайлар болбойт, болбойт андайлар. Мына мен жоопкерчиликтүү ушул боюнча жооп беремин, себеби мен ошого жооп бере турган кызматта олтурамын бүгүнкү күндө.